Ассалам алейкум, Кочкор Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн кайрадан эле чыгарылышыбызды улантабыз. Сиздерге Жаңы Ноокат айылдык аймагынан, Ноокат районуна караштуу салам айтабыз. Мына, экраныңыздарда көрүп, байкап турган ушул чоң бээ сатылат экен, туугандар. Ушул бээ тууралуу эми маалыматын сиздерге кенен маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Мына, туугандар, ээси жанымда турат. Эсиңиздерде болсо, мындан 4 күн мурда келип, бир бээ менен бир тай тартып кеткенбиз. Ошолор тууралуу да ээсинен сурайбыз. Менин жанымда турат ээси. Жакшы саяткер чабандез балдардын колунан сатылат, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Расул, ассалому алейкум! Кандай иштер, жакшыбы? Саламат, көрүшүп коелу. Тынч, шүгүр. Улам чоң бээ экен, а? Жакшы бие экен. Атка көрүнүшүнөн жаныбар. Мындан 4 күн мурда, 4 күн, 5 күн болду, а, баягы бээ менен тайды тартып кеттик эле. Ошолор эмне болду? Сатылып кетти, аке. Олар сатылды. Бие 4000гө сатылды. Төрткө кеттиби? 115 кетти. Экөө тең кетти. Экөө тең кетти, аке. Эми бул бээ даяр экен да кайра эле чыгарылышка. Мына, бизден алыстабаңыздар, машиналар дагы өтүп кетти. Эми бул жашы кандай? Жашынан баштайлычы бул бээнин. Бою бийик экен, жаныбар. Бул дагы экинчи баласы да. Бул Бул ошондо азыр боозбу бээ? Бооз. Россиядан келгениге 15 күн болду. Россиядан келди. Жаңы келиптир да, 15 күн болуп калды. Баласы менен. Полторашка баласы дагы бар. Азыр баласынан башка бөлөк сатылабы? Россиянын кайсы шаарынан алып келинди эми бул? Новосибирскиден, өзү Омскиден алынган. Омскиден алынып, Новосибирден келди. Ошондо кандай атта, кандай үйүрдөн токтогон экен эми, маалыматы барбы? Эми жок, ол маалымат эми айгына чоң болгон. Чоң үйүргө коюлган. Россиянын кулуну алып жүрүп, Мунун тура болуп келдик. путу колу тазабы? Путу колун тартып коелу. Мына, чоң бээ издегендерге көрүңүздөр, мына бул бээни. Сен боюң канча чыгат өзүңүн? 1.70. Сага жакындап калат экен да бой, а? Ошондо 60-65тин аралыгы деп коебузбу? 60-65. Жоош элеби бул аябай? Баягы гигант бээ го, жаныбар. Азоо экен. Азообу? Ошондо жаңы ачмаса, экинчи туут экен да бээ, а? Экинчи туушу, мынакей, туугандар. Эми бул кыска эле маалымат беребиз. Мына, дене мүчөлөрүн көрдүңүздөр, путу колу таза. Жебичи кандай экен бээнин? Жок, жебитиши өзүдө турат, жебитиш. Териде турат. Келгенине 15 эле күн болдубу? 15 күн болду, аркалашып эле турат экен. Мына, шылынган жерлери эмнеден? Машинада болгонбу? Машинада болгон, клеткеде келип анда бул. Клеткадабы? Эми мунун баасы канча? Баасыны 350 миң деп атабыз. 350 миң сом, кеми болот. Андыктан ушундай жакшы чоң бээ издегендер. Номер канча менен? 550. +996 550 менен. 18. 18. 48 83. 48 83 номери менен байланыша бересиздер. Кеми болот сөзсүз, а? Кеми бул. Кеми болот экен, туугандар. WhatsApp, Telegram кайсынысы бар? WhatsApp бар. WhatsApp бар ошол номерде. Ээси менен байланышыңыздар, мына, алып калыңыздар жакса. Басыгыны дагы мына көрдүңүздөр. Эми бээ экен. Ден соолугуну көрсөтүп өттүк. Бастырып кете берем. Сиздерден лайк, бизден жаңы-жаңы чыгарылыштар, туугандар. Саламатта калыңыздар, бээни алып калыңыздар.